Тунку жымжыр тыкта. Жамгырдын шыбыры гана кыштогон кечте, жаш жигит эски жыгач уйдун бурчунда ойго батыпа турду. Ал сүйгөн кызын жан и гана никеге алган. Жашоосу жонокой болсо да, журөгү толо умут менен жашап жаткан. Бирок ал эч качан ойлогон эмес: бул уйдо анын тагдырын туболук өзгөртө турган караңгы сыр жашарын. Кайненеси, үй бүлөдө баары сыйлаган карыя, аны дайыма түшүнүксүз көздөр менен карачу. Ал көздөрдө тынчсыздандырган нур бар эле. Ал эми жылмаюусу жигиттин көкүрөгүн титиретчү. Ошентип, бир күнү, үй тынч уктап калганда, кайненеси ага жакындап, шыбырап сүйлөдү: "Сен менин күйөө балам болгондон кийин, мени менен үйлөнүүнү танда", деди ал. Жигит тоңуп калгандай болду. Дүйнө ошол замат токтоп калгансып. Бул сөздөр жүрөгүн чагылгандай сайды. Бул түшпү же ачуу чындыкпы? Кантип мүмкүн? Сыйлап, урматтап келген карыя мындай сөздөрдү айтууга кантип жарады? Ошол түнөн тартып анын жашоосу азаптуу тузакка айланды. Ар бир кадамында ал көздөрдүн тиктоосун сезди. Ар бир сүйлөгөн сөзүндө шыбыраган үн кулагын тырмап турду. Коркуткандай, азгыргандай, бирок кутулууга мүмкүн эмес абалга салган. Ал аялына ак ниети менен берилип сүйчү. Кызы анын жүрөгүндөгү жарык, ар бир оор күндүн жообу эле. Бирок кантип ага баарын айтып берсин? Кантип анын бактысын талкалап, жүрөгүн жаралап койсун? Ошондуктан ал унчукпай, бул муңду жалгыз которду. Түндөрү уйку качты. Ал сүйгөнүнүн бейкапар уктап жаткан жүзүнө тигилип, ичинен бакырып жиберчү. Эмне үчүн бул мага туш келди? Эмне үчүн мен мындай сөздөрдү угушум керек? Жашы көзүнөн унчукпай акты, көк асманга арман аралаш тилектер кошулду. Күндөр өтсө да, жүрөгү барган сайын кысылып жатты. Кээде ал баарын таштап кетүүнү ойлоду. Бирок ар бир жолу аялынын жылмайганын көргөндө, күчүн кайра тапты. Сактап калгысы келди, коргогусу келди. Бирок ичиндеги жарасы күн сайын тереңдеп жатты. Ал эми бүгүн да ошол сөздөр кулагынан кетпейт. Баарын өзгөрткөн, тынчтыгын уурдаган, тагдырын караңгылыкка түрткөн сөздөр. "Сен менин күйөө балам болгондон кийин, мени менен үйлөнүүнү танда".